Урматтуу достор, урматтуу мекендештер. Бүгүн Жогорку Кеңеште Кыргызстандын Германиядагы элчилигинин ишмердүүлүгүнө, анын элчисине, дипломаттарына доомат сөз айтылды. Mesele bizden elçilik boyunca, Germanya'daki elçilik boyunca. Oşo yerde elçilikte şu hizmetkarları balkim şu elçiyiz baş bulup korrupsiya giriş oldu. 15. noyabrda значит, Germanya'nın jaranı Aldaukhov degen kayrilat vizaga. Biroq nedeger şu vizasın berбейт. Ailesi жоқ болғандан кейін қайра ақша төлегенге мажбур болып 15 январда қайра екінші жолы төлеп отады. Бұл деген чисто вымогательство болып отады. Елшісі Текебаев жаңа атамекенде жүргенде аферистік жұмыстарды қылып жүрді. Şu қайра осы жаққа кіріп кетті деп ойлап отанды. Себебі мына екі жолы төлеп тұрып ақшасын 50 евродан прескурант боюнча 50 доллардан төлеш керек. Ошақтан дагы көбүрөөк акча алып атат. Бул биринчи жолу болгон эмес маселе. Дагы бир немистин жараны Асия Дитенбранд дегени. Ал дагы ошол визага кайрылыптыр. Бирок 21-жылы, 21-июнда визасын бербей, канча убакытка чейин созуп, ошол вымогательство кылып атат да, ачык сөз. Ал доомат сөздүн кыскача маңызы төмөндөгүдөй. Кыргызстанга келгиси келген немис граждандары Кыргызстандын Берлиндеги элчилигине виза маселеси боюнча кайрылышат. Ал жердеги кыргыз дипломаттары өз кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, опузалап немис граждандарынан акча талап кылышат экен. Ошентип Берлиндеги элчиликте коррупциялык жагдай, коррупциялык схема түзүлүп калган окшойт. Тез аранын ичинде тиешелүү бийлик органдары текшерип, Жогорку Кеңешке маалымат берсин деп айтылат. Мисал катары былтыр 15 ноябрда виза алам деген Алдахунов мындан 3 жыл мурун 21-жылы виза алам деп аракеттенип эки жолу кайрылып анан виза алышкан Димербранд деген немис граждандары жөнүндө айтылат. Доомат алар 2 жолудан 50 доллардан төлөп калыптыр. Алар доллар эмес 50 евродан берип, 1 доллар акча төлөп койту. Дегенде мындай 1 доллар акча төлөнүп калды деген ушундай доомат коюлуп атат. Мен кыскача жооп түшүндүрмөн. Жылына Кыргызстанга Германиядан 15-17 миң немис гражданины барып келишет. Мындан кийин дагы алардын саны өсө бермекчи. Анткени Германия менен Орто Азия өлкөлөрүнүн, ошонун ичинде Кыргызстандын мамилелери күндөн күнгө өркүндөп, өсүп, бекемделип жатат. Экономикалык, соода, гуманитардык, саясий байланыштарыбыз күчөп жатат. Бул албетте бүгүнкү геосаясий кырдаалдын таасири да абдан чоң. Алардын бири дагы Берлиндеги кыргыз элчилигине кайрылышпайт. Түз эле учуп барып, кайра келишет. Анткени 2012-жылы кыргыз өкмөтү бир тараптуу дүйнөнүн 40 өлкөсүнө визасыз режим киргизген. Ошол өлкөлөрдүн катарында Германия дагы бар. Германиянын граждандары Кыргызстанга 60 күнгө чейин визасыз кирип чыкканга укуктуу. Россияда мигрант болуп жүргөн кыргыздардын бир көйгөйү бар. Кирди чыкты деп аталат. Немистер дагы ошол кирди чыкты процедурасына душар болушат. Эгерде 60 күндөн ашык Кыргызстанда жашайм, иштейм деген немис гражданины болсо, ал узак мөөнөттүү виза алууга милдеттүү. Бул шарт. Андай виза алыш үчүн өзүнүн талаптары бар. Ал ошол талаптарды аткарыш керек. Эгер аткарса, ал токтоосуз түрдө виза алат. Бирок узак мөөнөттүү виза алуу боюнча дагы немис граждандары Кыргызстандын элчилигине кайрылышпайт. Анткени 2017-жылы Тышкы иштер министрлиги коррупцияга каршы күрөшүү максатында виза берүүнүн тартиптерин жөнөкөйлөтүү максатында виза берүүнүн мөөнөтүн кыскартуу процесси тездетүү максатында электрондук виза деген портал ачкан. Бул проекттин маңызы
виза алгысы келген чет элдик кыргыз дипломаты менен түздөн түз катташып жүзмө жүз көрүшө албасы, жең ичинен сүйлөшүп коррупциялык алака түзө алышпасы деген ниет. Бул проект электрондук виза порталы адам факторун минимум кылат. Ошол жана алда кунуп Кыргызстанда кайсыл дипломат анын ишин карап атканын билбейт, жүз көрүшпөйт, сүйлөшө алышпайт, акча берем десе дагы бере албайт. Анткени ошол консул акысын дагы Германиядан туруп Кыргызстанга которот, документтерин дагы электрондук почта аркылуу жөнөтөт. Эгер документтери так болсо, толук болсо, анан анын өздүгү биздин атайын кызматтарда чек жаратпаса, ал токтоосуз түрдө визаны алат. Ооба, кээде документтер так болбой калат, толук болбой калат, бүдөмүк пикирлер пайда болушу мүмкүн. Анда ал экинчи жолу баарын тактап, толуктап кайрылганга укуктуу. Ар бир кайрылганда консулдук кызмат акыны $50 ал төлөп турушу керек. Бул коррупция эмес, бул закондо көргөзүлгөн кызмат акы. Биз деле, мен деле Америкага барам, Европа өлкөлөрүнө барабыз деп визага документ берсек, канча жолу барыбыз отказ алып атабыз. Ар жагына барганда кайрадан консулдук кызмат акысын төлөйбүз. Алардык $50 эмес, алардык көп керек болсо. $1000 деп чыгым болгон үй-бүлөлөр бар. Виза ала албай жүргөн. Бул дүйнөлүк тартип ошондой. Канча жолу кайрылсаң, ошончо жолу төлөйсүң. Германиянын элчилигине деле Бишкектеги шарт ошондой. Эми биз аларга бекер беребиз деп биздин консулдардын кызматын баркын кетирбешибиз керек деп ойлойм. Узак мөөнөткө виза алгысы келген немис граждандары дагы, мына мен 3 жыл элчи болуп атам, дээрлик элчиликке кайрылышпайт. Мен жана айтканда алар түз эле электрондук порталга кайрылып, ал жактан виза алган алар үчүн ыңгайлуу. 3 жылдын ичинде 4 жолу бизге ушундай виза сурап кайрылышыпты. Былтыр Франкфурттагы биздин консулдугубуз 3 дипломатка кызмат визасын берди. Быйыл Берлиндеги консулубуз январда 1 дипломатка кызмат визасын берди. Башка виза маселеси боюнча бизге кайрылуу болгон жок. Мен ушуну мындай баса белгилегим келет. Депутат айткандан кийин биздин 2 консул бухгалтерибиз бир жумуш күнүн кетирип архивтерди казып, документтерди 3-4 жолу тактап чыкты. Ошондой эле иликтөө иштерин МИДтин тышкы иштер министринин кызматкерлери дагы жүргүзүштү. Бир күн толугу менен. Анан тактап чыкты. Алла Уйдинов деген гражданин электрондук портал аркылуу Кыргызстанга 2 жолу кайрылыптыр. Документи толук болуп, шарттарды канааттандырганда гана ага виза берилиптир. Эми сөзүмдүн аягында Кыргызстанда коррупцияга каршы келишкис кеңир фронтто күрөш жүрүп жатат. Ийгиликтер да бар. Коррупцияга каршы күрөш мындан ары да болуп, бардык тармактарда, бардык сфераларда жүрүш керек. 17-жылы башталып, азырда иштеп жаткан тышкы иштер министринин проектисин мен коррупцияга каршы күрөштүн үлгүлүү проектisi катары көргөзөт элем. Виза алам деген чет элдик электрондук виза порталына кайрылып, минимум адамдык фактор бар жерден өзүнүн визасын алат. Мен ойлойм, мамлекеттик башка кызматтарды дагы чет элдик эмес, кыргызстандыктар үчүн, өзүбүз үчүн ушундай кылып коюшубуз керек. Ака-жука деп, энеңе бар, атаңа бар деп, бизди кыргыз чиновниги кыйнабай тургандай кылышыбыз керек. Так ушул тышкы иштер министрлигинин тажрыйбасын биз Кыргызстандын ичинде да пайдаланышыбыз керек. Мен сөзүмдү ушуну менен бүтүргүм келет. Саламатта болуңуздар.